Салам алейкум, Мобилайф каналынын көрүүчүлөрү! Дагы бир легенда, туугандар. Motorola R2 деген телефон келди. Раскладушка. Караңыздар. 2007-жылкы экен, туугандар, элестеткиле. Бул телефондун эң эле өзгөчөсү эмне дебейсиңерби? Эмнеси менен авторитет болгон бул телефон, туугандар? Памяти 2 гигабайт болчу. Анан передний камерасы бар болчу. Анан кийин аркасында дагы, могу жагында да экраны бар. Буну иштебей калганбы же өзүнчө бир нерсе кылып иштетеби, айтор түшүнүксүз. Ушундай экен, туугандар. Минустарынан болсо, батарейка кармабайт экен, туугандар. Зарядкадан алып койсоңор, өчүп калат экен. Эгер кимде кимде ушундай батарейка болгон болсо, алам, туугандар. Мынакей, ушундай батарейка алам. Кичине крышкасы ушундай бир кичинекей батарейка экен. Ушу батарейкасы кармабай калыптыр да. Так, сим карта салып, колдонуп, эме кылсаңыздар болот. Авторитет да убагында, 2007-жылкы балдар колдонуп алса, өздөрү менен тең классташ. 2007-лер азыр 18ге чыктыбы? Мынакей, туугандар, 18 жыл болуптур телефонго. 18 жылдан бери өзүнүн авторитетин жоготпой, өзүнүн родной батарейкасы менен. Ушу батарейкасы живой экен да, пока что живой. Ушундай, туугандар. Илгерки баягыдай эме сайылат, разъем микро USB, Samsung, эски Samsungдукундай крышкасы экен, туугандар. Эгер кимде кимде ушундай батарейка болгон болсо, туугандар, мага чалып коюңуздарчы же WhatsAppтан жазып коюңуздарчы. Же болбосо телефондун өзүн алам дей турган болсоңуздар, баасы болгон 500 эле сом, туугандар. 500 сомго алып кетсеңиздер болот. Эгер батарейка болсо, батарейка сатып алып, анда баасын бир аз өйдөрөөк кылып сатам. Же болбосо батарейка ушул бойдон эле алып кетем десеңиздер, 500 сомго алып кетсеңиздер болот. 707 29 26 29, туугандар. Чалыңыздар, жазыңыздар. Эмки видеодон көрүшкөнчө сак саламатта калыңыздар.